Сарылыкка ишти. Урматтуу төраға, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт. Кыргыз өкмөтүнүн айыл чарбасына кылган реформанын баасы $300 миллион. Мен мындай тарыхта биринчи жолу көрүп атам. Ирригация, үрөн, жер семирткичтер, лизинг, жайыт жер, жана кредитке бөлүнгөн мынча көп акчаны иштетиш, жана анын пландаш өтө оор реформа. Мен бул реформаны, бул жүргүзүп аткан иштериңерди толук колдойм. Себеби ушуга чейин айыл чарба министрлиги каякта, эмне кылып атат, муну жоюп ийиш керек, жоготуш керек. Мына прогноз жок деп кыйкырып келгенбиз, айтып келгенбиз. Бирок бул жолу конкреттүү пландар менен, конкреттүү прогноз менен, ошол $300 миллион каражат менен бул Кыргызстандагы реформанын башталышы деп ойлойм. Муну толугу менен ишке ашырып кетет деп чын жүрөктөн ишенем. Бир гана 309 кичине маселе бар. Ошол маселе боюнча мына министр мырза да рахмат сизге. Аны сүйлөшүп, кээ бир проценттерин ылдый түшүрүп, ошол жердеги чыргылып аткан жерлер менен сүйлөшүүгө даярбыз дедик. Мына биз да даярбыз. Ошондуктан эми Акылбек Үсөнбекович жалгыз эле айыл чарбасы эмес, жанакы Токой чарбасынын жөн жаткан жерлерин ошону да жаштарга берип, ошонун да жанакы түздөн түз немесин өзгөртүп берсеңиздер, ал жерге да багбанчылык жана башка балыкчылык болобу, балчылык болобу, ушул нерселерди айдасак, элибизге көп пайда келтирет деп ойдомун. $300 миллион бул өкмөттүн айыл чарбасына чалган реформасы. Мен муну толугу менен колдоймун. Да кээде майда кемчиликтер бар, бирок бул кемчиликтер кетет деген ишеним бар. Кудай буюрса, мына сындап келген айыл чарбасында мындай жакшы иштер болуп атканы бул көңүл жырытарлык иш. Ишиңиздерге ийгилик, жакшылык болсун.